Ассалому алейкум, туугандар! 29-январь 2025-жыл. Мына ВСЛ подвойлор, туугандар, калыңдыгы дагы өтө сонун, карандаштан жоон болуп турат, биринчи сорт экен. ВСЛ подвой, баардыгыңыздар билесиздер, мөмөнү эрте түшүмгө киргизет, калибрин чоң кылып берет. Почти бүт баягы катмарга, Кыргызстандын көпчүлүк, көптөгөн баягы топурак шарттарына туура келе турган тамыр ВСЛ. Ушуну алып, азыр кышкы прививка кылсак да болот, болбосо эгип туруп, күздө дагы бүчүрүп салса болот. Ушундай сонун, мына, Крымдан келген ВСЛ подвойлор экен, ВСЛ 2. Бул биринчи сорт экен. Мына, калыңдыгы менин чыпалагымдай бар да, мына, көрсөтсөңүз, калыңдыгы, мына, менин чыпалагым почти ушунча да, чыпалактай болуп турат. Мына, экинчи сорт экен, бул деле уже почти нормальный, кыйыштырса деле боло турган эмеси бар экен, түрү калың. Бул жакта үчүнчү сорт, аны эгип койсок, күздө кыйыштырган боло турган подвойлор экен. Туугандар, ушул ВСЛ 2 подвой өзүбүз алдырып атабыз. Кимге керек болсо, кошо ала кетебиз, арзан эле баада, бияктагы болгон баасын алып барып беребиз, туугандар.